Мамлекеттик башкаруу системасын реформалоо, бюрократияны кыскартуу жана ишкердик чөйрөнү жакшыртуу боюнча ири масштабтагы иштер уланууда. Бул жааттагы негизги демилгелердин бири уруксаат берүү тутумун оптималдаштыруу, айрым документтерди кыскартууга жана жөнөкөйлөтүүгө багытталган регулятордук гильотина реформасы болуп саналат. Президентибиздин жарлыгына ылайык жүрүп жатат ушул бюрократияны аралтуу жана мамлекеттик системадагы эффективдүүлүктү жогорулатуу боюнча. Бул боюнча чындап эле апрелдин аягында эң биринчи ирет ушундай демилге көтөрүлгөн. Ушундай регулятордук гильотинага барабыз. Бүгүнкү күндө мамлекеттик органдар тарабынан берилип аткан уруксат кагаздар, лицензиялардын санын кыскартканга барабыз. Убакыт келди деген. Регулятордук гильотина дегенге келсек, бул жөнөкөй сөз менен айтканда көзөмөлдөөчү процесстерди кыскартуу же түмөн түйшүктү жеңилдетүү дегендик. Демек, реформа алкагында эң ириде кайталанган ишкердиктин өнүгүшүнө тоскоол болуп, бизнес жүргүзүүнү татаалдаштырып, бөйрөктөн шыйрак чыгарып келген документтер жоюлат. До сегодняшнего дня мы Бүгүнкү күндө мамлекет тарабынан берилип жаткан уруксаат кагаздарын кыскартууга убакыт келди. Апрель айынан бери бир катар иштер алып барылды. Экономика жана коммерция министрлиги баалоо критерийлерин иштеп чыкты. Башка мамлекеттик органдар анын негизинде өздөрүнүн уруксаат кагаздарын жөнгө салып жатышат. Бизнес коомчулукка да бул боюнча маалымат берип, регулятордук гильотина реформасынын алкагында бизнес ассоциациялар менен жолугушуулар өттү. Максаты уруксаат берүүчү тартиптерди жөнөкөйлөтүү жана административдик тоскоолдуктарды жоюу боюнча мамлекет менен бизнес ортосундагы диалогду күчөтүү болуп саналат. Ошентип, бир уруксаат кагаз алыш үчүн ондогон документ чогултуш керек болгон мурдагыдай бюрократияга жол берилбейт. Мунун убарасын жылдап тарткан ишкерлердин түйшүгү эми бир топ жеңилдемей болду. Бизнес, как никто другой, знает. Ар кандай кагаз иштери менен чуркаган кандай экенин бизнес чөйрөсүндөгүлөрдөй эч ким билбейт. Алар уруксат жана макулдашуу алуудагы бюрократиялык татаалдыктарга эң көп туш болгондор. Барыбызга маалым, бизнес деген убакыт менен акча. Демек, мындай убаракерчиликтердин ишкерликке бир топ эле кесепети бар. Ошондуктан буга тиешеси бар бардык тараптар ортого изилдеп, мамлекет менен бизнестин ортосундагы тоскоолдуктарды жөнөкөйлөтүү, жеңилдетүү чарасын көрүп жатат. Учурда мамлекеттик органдар тарабынан берилип келген уруксаат кагаздарынын негиздемеси топтолду. 2 жума ичинде алар кылдат изилденип, корутунду чыгарылат. Анын жыйынтыгы менен документтердин 3 пакети сунушталмакчы. Бири кыскартылышы керектелгендер болсо, бири өзгөртүүсүз калтырыла тургандар жана үчүнчүсү жөнөкөйлөтүлүп же стандарттештириш керек болгон документтер. Негиздемесин бериш керек да. Жок, бул керек, себеби дегенде буну биз көзөмөлдөшүбүз керек. Бул экология маселеси, бул болсо адам укуктарын коргоо, бул болсо саламаттык сактоо маселеси, коопсуздук маселеси деген негиздемелерин берип тастыктай алса, аны комиссия карайт. Калган уруксат кагаздары боюнча негиздеме жок болсо, комиссиянын чечими менен андай уруксат кагаздар жокко чыгарылат. Регулятордук гильотина реформасы өлкөнүн 2030-жылга чейинки улуттук өнүктүрүү программасынын алкагында ишке ашырылууда. Бизнес үчүн ачык, туруктуу жана ыңгайлуу жөнгө салуучу чөйрөнү түзүүгө, мамлекеттик башкаруунун натыйжалуулугун жогорулатууга жана ишкердик коомчулуктун ишенимин бекемдөөгө багытталган. Нурайым Бейшеналиева, Чыңгызхан Калбердиев, Ала Тоо 24.